Поледон өлөт да. Жана гладиаторлордой да буларчы, на поле боя өлүп беришет да, до конца чыдап беришет. Аттардын дагы адамдарга окшош кыялдары ар кандайлары бар да. Кээ бир ат чарчаса, чуркабай коет, ошо менен эс алып, оюнга кирбей жүрө берет да. Кээ бир аттар жүрөгү жарылып кеткенче чуркай берет чарчаса дагы, бирок ошо голду салып бериш керек же бир голду тосуп калыш керек учур болуп калат, ошондо жаны сайып чуркап коет, жүрөгү жарылып кетет аттардын. Ошондой аттардын ошонусун жакшы көрөбүз биз, верный болот да буларчы, жүрөгү жарылганча чуркап берет. А бир адамды жүрөгү жарылганча чурка дечи, андай жок. Адамга ушунчалык ишенет, бизди сактайт эмне болсо дагы деп, адамдын 100% айтканына макул көнөт да буларчы. Биз кандай баксак, кандай чапсак, ошонун баардыгына макул болуп, бизге өмүрүн арнап берет бул аттарчы. Анан биз ошолорго кыянаттык кылбашыбыз керек.